Мукагали Макатаев — казак элинин белгилүү акыны. Анын чыгармалары 1948-жылы басылып чыгарыла баштаган. Ал «Аппассионата» поэмасы аркылуу атактуу болгон. Акындын көп чыгармалары казак адабиятынын алтын фондуна кирет. Мукагали Макатаев, «Сен али тирүү белең». Кыргызчага оодарган Нурлан Калыбеков. О махабат, сен али тирүү белең? Көзүмдөн кайып болгон күнүм элең, гүлүм элең, эриткен түнүм элең. О махабат, сен али тирүү белең? Мен сени унутканмын, жылытканың эсте жок, суутканың. Сууп каным, жыйнаган куру палым, жыгылган боз үйүмдүн ууктарын. Ошондон бери сени унутканмын. О махабат, сен али тирүү белең, тирүү белең? Мен дайыма тирилемин, ак периште алдында жүгүнөмүн, колдой көр ашыктардын пири мени.